Салам радиосунда жаңылыктар. Арабаңыз ардактуу угарман жана көрүүчү, эфирде жаңылыктар түрмөгү, аны менен мен Нурпейла Шур кызы тааныштырам. Кадамжайда дайынсыз жоголгон 2 өспүрүм табылды. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз катчысы Дамира Юсупова билдирди. Кадамжай районунун Актурпак айыл аймагынын Өрүксар айылынын 12 жаштагы жана 13 жаштагы 2 өспүрүм курактагы жашоочулары 2023 жылдын 2 декабр күнү саат 12:00 чамасында үйүнөн чыгып кетип дайынсыз жоголгон. Кадамжай райондук ички иштер бөлүмүнүн Жаникул Садиров атындагы Бүргөндү айылдык милиция бөлүмчөсүнүн кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын натыйжасында изделип жаткан 2 өспүрүм Кадамжай шаарындагы автобекеттен аман эсен табылып, ата-энелерине өткөрүлүп берилди. Азыркы учурда текшерүү иштери жүрүп жатат. Баткенде 65 жаштагы аял короосунда асынып алган жеринен табылды. Кече 3 декабр күнү Баткен шаарында бир күндөн бери дайынсыз болуп жаткан аял короосунда асынган абалда табылды. Бул тууралуу бүгүн облустук милициядан маалымдашты. Маалыматка караганда 65 жаштагы маркумдун сөөгү бүгүн жерге берилди. Кадамжай райондук администрациясынын маалыматына караганда 2-3 декабр күндөрү Кыргызстандын Исфайрам Шахимардан аймагындагы жапай өрүк жана бадам өсүмдүктөрүн сактоо долбоорунун алкагында жапай өрүк менен бадамды сактайлы деген аталыштагы акция өттү. Аталган акция КЕФ фондунун колдоосу менен Кадамжай районунун Майдан жана Көтөрмө айыл аймагында өткөрүлдү. Акциянын алкагында жапай өрүк жана бадам өсүүчү аянттарын сактоо жана көбөйтүү максатында долбоордун пилоттук аянты болгон 3 Коргон токой чарбасынын питомнигинде өстүрүлгөн 900 түп көчөт отурузулду. Мындан тышкары пилоттук участоктордо жапай өрүктү үрөн менен себүү иштери жүргүзүлдү. Көчөт отургузуу самалыгына 60 ашуун жаран катышты деп белгиленет райондук бийликтин маалыматында. Баткен районунун жаңы жер айылында жаңы логистикалык борбор курулууда. Бул тууралуу райондук бийликтен билдиришти. Маалыматка караганда аталган борборго райондук өнүктүрүү фондунан 20 миллион сомдон ашуун каражат бөлүнгөн. Логистикалык борбордун жалпы аянты 1 гектарды түзөт. Бул борбор курулуп бүткөрүлсө, анда 500 тонна жашылча жемиштерди кургатуу, сактоо, таңгактоо жана тоңдуруу үчүн шарттар түзүлөт. Күндүн маанилүү учурлары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, саламыңыз түз болсун.